Ассалому алейкум, YouTube көрөрмандары! Бүгүн 14-июль, Кара Жыгач мал базары алдыда аттардын, койлордун, уйлардын, эчкилердин бааларын тартып киргизебиз, туугандар. Биз менен болуңуздар. Мына кунайын, күчтүү кунайын окшойт. Ургач торпогу менен 8,5 миң болуп атат, баа болуп атат, туугандар. Туугандар, бышты букалар, кунан, чоң букалар 90 миңден болуп тур. 90 000 сомдон баа болду. 95 болсо берем деп турат азыр. Кете берет, кете берет. Курбан айында келип кетип атыр. Мына уй, кара уй 84 000 болду, эркек торпогу менен. Мына, туугандар, порода торпок экен, торпогу тартты го. Могу кунайын 50,5 миң болду, 50 500 сом. Ала бука, ала тай бука 43,5 миңге кетти. Өтө көрктүү бука экен, туугандар. Могу көк кунан бука 78 миңге баа болду. Азыр 80ден нары болсо берем деп турат мына экөөбүз. Порода кунан бука экен. Мына бул күрөң буканы 60ка сурап атат, бербей атат да. Жалдеке, сиз сурап атасызбы? Жок, Мына буканы. Сата албай атырмын буканы. А, сата албай атырсызбы? Сиздин букаларыңыз канча болду, мына букаларыңыз? Буну Калыбектен Сен тартып атасың. 75ке алдым эле, 70ке сурап атырмын. 75ке алган экен. Мына 70ке сурап атат Жалын эке. Жалын эке бүгүн банкротураак окшойт. Туугандар, мына үч бука 301 000 болду. Бышты букалар бекен? Бышты букалар 301 миңге берилбептир. Кара бука, ак бука, мына күрөң бука. Канча деп турасыз экен буларды? 310 болсо берет экен. Орда кайсы жайлоодон түштү экен? Кара Суунун кайсы жайлоонан? Кара Суунун жайлоосунан түшүптүр. Бул кунан букалар 95тен алынган. Айылдан алынып, азыр сатылбай турат. 95 000. Мына эки бука. Кара бээ эртең менен 82 миңге баа болуп тур. Азыр ошодон кичине өйдөрөөк болсо сатам деп турат ээси. 82 000. Туугандар, мынау көк ат. Кызыл көк ат. Кандай ат эле? Кандай ат? Бурул ат баа болуп атат. 61 миңге чыгарды азыр мына Акын аке. Багып атат. Бериң, аке, 61 миңге. Бериң, YouTubeга чыгабыз азыр. Белдүү жакшы ат экен деп атат. 63кө чыкты, 63кө. Үч аздай ат экен. Распы? Бериң, аке, бериң. 63 500 болду. Ошодан бери болобу деп. Эме 70 деп атат ээси. 70 000 болду. Үч аз экен, үч аз. Ала буканы. Ала буканы 50 миңге сурады. Канча деп турасыз, аке, өзүңүз? Жок, алынды. А, алдыңызбы? Канчага алдыңыз? 115 500 болду. Азыр кел машина. Апасы мененби? Эне болот. Эне бала 115 500 болду. Азыр машина 115 000. күтөбүз азыр мынага. Күчтүү бука. Кунан бука 90 миңге баа болуп тур. Сатылбады. Кара бука 60 000. Канча деп турасыңар эми? А мына биякта. Болжол. Букан 100, тай буканчы? 70 000. Туугандар. Ну, беш кунан бука. Барзы кунанбы? Беш кунан бука 77 миңден кетти баарысына. Сатылды. Кайсыл жайлоодон түштү экен? Кумбел жайлоосунан. Кумбел. Кумбелден түшкөн. Беш бука 77 миңден сатылды. Баары чоң букалар экен. Кичине козулары 7000ден алыныптыр. Эми чоңдору 13 миңден. Экөөбүз алыптыр. Козу 8000ге алыныптыр. 8000 сомго. Мындай арык койлорду 7,5 миңге алсаңар болот. Экөөбүз алыптыр. 7,5 миңге. 1,5 жашпы козулар? 6 ай, 7 ай, 6 ай бөлүк. 1,5. 6 айлык козулар 9,5 миңден алыныптыр мына туугандар. 9,5 миң. Кунан кара букалар 90 миңден алыныптыр мына. 90 миң. Кой канча болду экен? 11,5 миң. Кунан букалар 73 миңден алыныптыр. Туугандар. 73 миң. Мына кой 15 миң болду, туугандар. Мына букалар алты бука экен, 45 миң, 50 миңден болуптур мына. Алдыдагысы арзаныраак болду. Алдыдагысы Ал 10 миң. 10 миң, экөөсү 15 миңден болуптур. Көк ат 66 калды. Мына 70 миң деп аткан көк атты мына Акын аке. Акан, Акан, Акан. Акын аке 66 миңге алыптыр мына. Атын кыйын экен. 70 деген 66 калат. Өтө сонун соода болуптур. Мына уйлар, кунайындар. Күчтүү кунайындар 66 миң, 64 миңден болуптур, 64 миңден. Эки уй 124 миңден болду. Экөөсү. Үч тууган күрөң уй 68 миңге баа болду. Ээси 70 болсо берем деп атат. Эркек торпогу менен. Бирди тууган кунайын. Быштуу кунайын экен. Эркек торпогу менен 72 миң болду, баа болуп атат. 72 миң. Канчага сатайын деп атасыз, аке? Канчага сатайын деп атасыз? Ояктан сурам. Ба. 76 миңге сатат. 76 деп атат. Аз калыптыр. Тай кара кашка бука 60 миң берип атат. Сиз канча деп турасыз, эке, буга? 65 болду. 65 миң. Наркысынча? Наркын алдым. Канча калды? Бука 62 миңге алыныптыр. 62 миң. Порода күрөң буканы 80 миңге берилбептир. Сатпадым дейт. Ал эми бул тай бука 75 миң болуптур. Канча деп турасыз эми бул тай буканы? 80. Бунучу? Кунан? 85 деп атыр. 85. Ана, туугандар. Порода букалар экен. 85 миң. Кара кунан бука 70 миңге берилбептир. Туугандар. Канча деп турасыз өзүңүз? 80 миң. Тай бука 63 500 сатылып аптыр. Канча деп турасыз өзүңүз? Өзүңүз канча деп атасыз? Өзүм ошо азыраак калды да. 61, 62, 65ке чейин берилет экен. Орат, жашы канча экен булардын? Аттын. Бышты, бышты. Бышты. Мынау тору бышты. 68 миңге алыныптыр. Жерге талдын аты экен. Атылгандар. Чакан тай бука 34 миң болуптур. 34 миңге алыныптыр. 8,5 миңге алынды мынау эчки. Козу 8,5 миң. Болду. Экөөсү биригип мынагу алдыңкы кара менен кызыл 112 миң болуптур. Эчки 6,5 болуптур. Мындар. Мына. Үч бышты букабы я? Братан. 117 миңден болуптур. Тай кунайындарды канчадан алса экен? Өтпөй баа болду? Канчадан? 45, 35. Чоң 45, кичинеси 35 миң болуптур. Бирок өтпөй калыптыр. Канча болду экен? 14,5. 4,5 миң болуптур. 62 миң болуптур. Уш. 62 миң. Бышты букалар 85 миңден болуптур. Үч бука 85 миңден. Уй 53 миңге алыныптыр. Ургач торпогу менен. 53 миң. Мына бука 81 миңге алыптыр. 81 миң. Торпоктор канча болду? Тай торпоктор. Эке? Торпоктор. Торпоктор бирөө 27 болду экен. Бирөө 27, бирөөсүчү? Бирөө 24 болду. 24 миң болуптур. Чоңу 27, аркысы 24 миң болуптур. Жаш торпок 17 миңге. Сатылды. Эки торпок. Жылы шармала кылат да. 17 миң. Эчки 8 миң алынды мындар. Урматтуу YouTube көрөрмандары, ар жумада ушу базарларды тартып тур десеңиздер, лайктан басып, башкаларга бөлүшкөндү унутпаңыздар. Кара Жыгач базары.